Ассаляму алейкум баарыңыздарга. Менин атым Күмүшай, Оштон болом. Өзүм наставник, таргетолог. Буга чейин таргетте жүргөн болсом, Кундуз айымга именно мен наставник болом. Чөйрөмдү өзгөртөм. Декреттеги эле айымдар эмес же ушундай кичинекей бизнес эмес, чоң бизнес бар айымдар менен иштешем деген максатта келгенмин и команда курам деген максатта келгенмин. Кудайга шүгүр, 2 айдын ичинде көп өзгөрүүлөр болду. Өзүм өзгөрдүм, өзүмдүн состояниям өзгөрдү, даже кирешем өстү, бир эки кыялдарым орундалды. Еще бул жерде Кундуз айымдын өзгөчөлүгү мага аябай жагат. Мындай не только мындай насаатчылык, билим эмес, семьяңда эмне болуп атат, жанакы мен бул жака келип эмнени түшүндүм? Мен мурда болсо мынтип кете берет элем да: мен кылышым керек, окушум керек, ушинтип эле жүрө берет экенмин. Көрсө, семьяны дагы, экөөнү бирдей, кечээ стористе дагы айттым, баланста алып жүрүш керек экен да. Бул аябай маанилүү экен и ушул нерсени түшүндүм. Еще обучение дагы аябай сонун, мыкты деңгээлде. Кундуз айымдын айтканын эле жасай берсеңиздер, сиздерде точно результат болот. Мен команда дагы сонун. Бул жерден Минурага дагы, Каникей айымга дагы жаздым. Бул жактан дагы ыраазычылык билдирип кетким келет. Тоже жазып турушат: эмне болуп атат, кандай болуп атат? Болгону биз өзүбүз эле тормоз болуп аттык да. Сизге жардам керекпи, эмне болдуңуз, сурабайсызбы, айтпайсызбы, жасап берели депчи. В общем, сонун команда дагы сонун. Кундуз айымдын мен айтпасам деле ийгиликтерин билип келатасыздар, бирок аябай ыраазы болдум. Ошондуктан да кийинки потокко калдым. Мен не то что максатым орундалбай калганы үчүн эмес, мен дагы дагы өскүм келип атат, дагы дагы чөйрөмдү дагы дагы көтөргүм келип атат. Азыр, кудайга шүгүр, Кундуз айымдын өзү менен иштешип атам, командасы менен иштешип атам, мыкты айымдар менен иштешип атам. Бул дагы Кундуз айымдын жардамы менен болду, кудайга шүгүр. Өзүм дагы аябай сыймыктандым мени тандаганыңыз үчүнчү. Значит, мен Кундуз мени тандаган болсо, демек, менде дагы да уверенность пайда болду. Буюрса, бул потокто баарын максимум кылганга аракет кылам. Но мен вообще эме, годовойго эле калгым келип атат. Ооба, буюрса, ошентип иштеше беребиз. Буюрса, 2 ай сайын келип турасың. Ооба. Сиздерге эмне деп айтам? Убагында тапшырма, заданияларды эле убагында айтылгандай эле жасасаңыздар, а то бир тапшырма кийинкиге калса, уже эме көбөйүп кетет да, загруженность көбөйүп кетет. Убагында эле жасаңыздар и ачык ачык айтыңыздар: бизде мындай болуп атат, моундай болуп атат. Баарын түшүнөт и ошого жараша бизге стратегия берет экен да. А то биз баарын эле ичибизге жута берсек же өзүбүз да ичибизден выгорание болуп, жетишпей, и Кундуз айым дагы ага кошумча кылбай, бизге сиздин уровениңизге жараша и ситуацияңызга жараша стратегия кылып берет экен. Ушул дагы аябай чоң эме, жакты мага. Еще что, эмне айтам дагы? Баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздарга таанышканыма кубанычтамын. Оштон болом, оштук айымдар болсоңуздар, таргетологмун, таргет боюнча кайрылсаңыздар болот. Насаатчылыктагыларга сөзсүз скидка кылып берем. Баарыңыздар менен таанышканыма кубанычтамын.